Амансыздарбы, Супер ТВ каналының көрүүчүлөрү. Баарыңыздарга салам айтабыз. Биз кезектеги сиздерге маегибизди тартуулоого даяр турабыз. Бүгүнкү маегибиз эң маанилүү, ошол эле учурда кызыктуу, сиздерге жагат деген толук ишеничибиз бар. Бүгүн бизде конокторубуз, өзгөчө коноктор, анткени атактуунун ата-энеси менен бүгүн биз баарлашкан турабыз. Бүгүн бизде конокто Рыскулова үй-бүлөсү десек болот, ошондой эле Айнагүл Сакеева апабыз менен дагы баарлашабыз. Анда маекти биз менен чогуу көрүңүз. Саламатсыздарбы? Кутмаңыздар мен. Жакшы. Байкап көрсөк апам шаарга кече күндө келдиңиз, Жакында эле келдим. Бир-эки күн эле болду, эмне? Бат-баттан келип турасызбы? Ооба, бат-бат эле келип турам. Немен алек Кыштап болсуңуз? кеткенмин, эми жазда ал жакта болуп, жайда кайрадан келдим. Жайда негизи мындай айылдарга катышат эле го, негизи байкап келесиңерсиздер. Апам эркин кушта, каалаган жагына учуп кетет. Жан дүйнөсүнө карап. Сыгатага курортко мага путевка алып коюшуптур ошо. Кими салды? Ошону айтыңызчы, кими салды? Урматбек уулум алды. Келин эмес. Негизи кимисине көбүрөөк келесиз? Жакта кыздарыңыздын Бардыгына эле бирдей элем. келгенде баарына бир-бирден келесиз. Бардыгына, кимиси чакырса барып ошолордукунда конок болуп. Андай учур болду эле, айтпай келип алган учур. Же болгон эмеспи? Айтпай эле. Жок, Мага ушул учурда апам айтпай келип алды окшойт. ушул учурда Оксанага айта албадым, себеби мунун колу бош эмес эле. Азыр эмне кылып атканын бардыгы мага далил да. Белгилүү да, ошон үчүн буга эчтекен айтканым жок. Бүгүнкү темабыз атактуунун ата-энеси. Кыздарыңыз Кудайга шүгүр ийгиликтүү айымдар деп айтсак болот. Анан бүгүнкү теманын алкагында мен сурагым келип турат. Бала чактан баштасак. Кыздарыңыздын коюлган ысымдарынан баштасак да, ким койду эле, кандай болуп коюлуп калды эле, кандай болду эле ошол төрөлгөндөн баштап азыркы күнгө чейин сүйлөшөлү. Биринчи ушу Оксана тун кызыбыз болот. Мунун атын бир тууган агам блокнотко жазып, Оксана деп койгула деп. Ошол мезгилде Оксана деген ат мода болуп аткан да. Ал заманда, биздин заманда орусташкан заман болгондо. Ошондо Оксана деген ат аябай популярный болуп, аябай баардыгы коюп аткан заман болгон. Ошон үчүн биз кабыл алганбыз, макул болуп, ошо бир тууган Кочкор деген агам койгон атын койгонбуз да. Экинчи кызыңыз? Гүлзаданы атасы койгон. Гүлсана деп койгон да атын. Гүлсана деген ат жакпай. Андан көрө Гүлзада деп койбойлу. Гүлзада деген мааниси башкача. Андан жакшынакай болуп мага сонун көрүнүп атат. Ушу Гүлзада деген атты коелучу деп өзгөрткөм да. Анан Гүлзада деп коюлуп калган. Кайсы кызыңызда мындай кош бойлуу кезиңизде бир аз кыйналып, бир нерсеге мындай талгак болуп деп коет го мындай. Кайсыңызда мындай кыйын болду элесизде? Кайсыңызды бул ичиңизде жүргөндө эле тентек эле? Ичимде эле жүргөндө мына Оксана кыйын тентек болчу да. Айтыңызчы. Катуу кыймылдайт эле. Мен да солкулдатып жиберет эле да мынаны депчи. Анан кийин бул башкача кыз болду да. Бардык нерсеге мындай маани берип чоңойду да. Менде болсо апам ачуу алмага талгак болгон. Анан уурдап жегиси келген экен да койбой. Ачуу кычкыл алма болгон да. Ошону аябай жегем. Мен садикте иштедим көп жыл. Өмүр бою иштедим да, башка ишке иштегеним жок. Ошол садикте иштеп жүргөндө биздин Өмүрзак деген абаларыбыз бар эле кошуна садикке. Ошол абанын бир кычкыл алмасы бар эле. Ошол алманы уурдап жеп жүрөм. Жашыңыздар деле бир жаш, жогоруда сүйлөшкөндөй. Ооба. Анан кандай болот экен мындай тең өскөн, чогуу ойногон, атаандашуу кичинекейдеги, талашуу, ызычуу? Кичинекейибизде өлө атаңдашат элек да. Мисалы кичинекей маалыбызда кичинекейибизде атаңдашат элек. Апам жакшы билет го, апа айтсаңыз. Бирде отурушка Оксананы алып барып, анан бул кала берген болчу да уктап. Үйдө кала берген. Бизче айтканда гапка. Ооба. Гапка да, ошондой. бизде тез эле отурушубуз көп болчу эле. Анан муну ээрчитип барып, муну видеого, сүрөткө тартып, анда видео жок эле, кечиресиздер ошо. Сүрөткө түшкөндө бунун сүрөтү түшүп калыптыр да, бул жок. Анан бир канча убакыттан кийин ошол сүрөттү көрүп алып, Канча жылдан кийин да? Дагы деле азыр айтышы мүмкүн. мен ошол сүрөттө мен жокмун го, мен барбай калыпмын го деп ыйлаганда. Барган бирөөгө уктап калган, а? Жок, бул үйдө калган. Видео барган эмесмин да. Бул барбай калган, ошол сүрөттөн көрүп алып ыйлап, анан мен бир бурчта адыял бир кийим кечелер турган ушул жерде
сен уктап калгансың барган болсуң деп араң ыйлаганын токтоткам да. А силерде кандай элестер бар дагы мындай ортоңуздарда мындай жылуу сезим мүмкүн мындай бир Эми жылуу сезим билбейм, бирок айта турган нерсем Гүлзада дайыма эпчил болчу да. Камыр журганды да, мантуга камыр журганда бир заматта үйрөнүп алат эле шыпылдапчы. Анда бир заматта үйрөнөт, нан жапканды да үйрөнөт, тамак кылганды да менен мурда үйрөнөт да, уйсаганды да үйрөнөт. Анан апам дайыма эле Гүлзада сенен кичинекей болуп туруп баарын жасап атат. Сен болсо билбейсиң деп салыштырат эле да. Анан мен Гүлзадага аябай жиним келет болчу. Эмне үйрөнүп алды депчи. Чындыгында өтө кызыгат элем да бир нерсени бат үйрөнгөнгөчү. Андан кызыккандан дагы мен апамды өтө жакшы көрөт элем кичинекейимдечи. Анан ушу апам сүйүнсө мына Азамат эрте үйрөнүп алды деп айтат деп эле ошого кызыгып эле мен дайыма бир нерсени бат үйрөнгөнгө эме кылат элем да. сырдашкан жактан кандай элеңер? Мен эң эле ишенген адам апам анан Аксына абжем да. Мындай жан сырымдын баарын ушу эки мен жакындарыма гана, ушуларга гана ишене алам да. Анткени эми көрүп атасыңар жашоодон досту деле көрүп атасың. Анткени кандай болгон учурда дагы энең жана бир тууганың сени эч качан сатпайт да. Мен ошону билем. Ошондуктан бул жакын адамдардын ортосунда, апам менен эжемдин ортосунда менде бир кыпындай сыр жок да. Анан мен ошол сүйүнөм да. Кээ бирлерден угуп калам, көпчүлүгүнөн эле мисалы сырын ата энесине караганда мындай досторуна айткандар көбүрөөк болот экен да. Биз тескерисинче мен апама, эжеме айтам. Баягы мектепте жүргөндө биринчи сүйүү, биринчи кубаныч, биринчи бир мындай сонун сезимдер болот го. Анан айтып атпайсыздарбы жогоруда мындай бири-бирибиз менен аябай сырдашыбыз депчи. Эң биринчи мындай жигиттериңер жөнүндө айтып бергенде бири-бириңерге эмне болду эле? Кандай айтып бердиңер эле? Баягы үйдүн чоң болгончу мен эжелерим жок үчүн мен баягы мынтип сулууланып же мынтип жигиттерге жага турган кылык жорук жогураак чоңойдум да, баягы жогорудагы эжелер жок үчүнчү. Анан ошон үчүн анан биринчи эле мага эмес Гүлзадага жигиттер келе баштады да. Гүлзаданы бүт айылдын мектебинин жигиттерин жарымы жакшы көрөт эле да. Бул 9да, мен 11 класста окуйт элем. Ошентип келишет эле. Анан ошол 11 класс болуп калдык. Анан мага бир адам чыга баштады ошо мага кичине. Эми ал убакта айтпайт да, жөн эле келген. Анан бул Гүлзадага келип атабы, мага келип атабы деп ойлойт элем дайымачы. Анан кийин чогуу окуп калдык. Анан кайсыл жигит менен тааныштырбайын, Гүлзадага өзгөчө маани берип туруп, сиңдиң сулуу экен дегенде мен жаман болуп кетет. Дагы атаңдашы да ошол жердечи. Анан ошондон эле билет элем да ал кандай жигит экенчи. Сразу жок болот эле ошол жигит жашоомдо. Анан азыркы жолдошум менен таанышканымдан кийин дагы баягы эме бар да, турат да жүрөгүмдөчү. Ушунун сүрөтүн көрсөтпөй жүрүп көрсөттүм да. Эмеде болчу. Биринчи жолу азыр Эми уктум. Сибирде болчук, сода сатык менен иште ошол жакта сүйлөшүп жүрдүк. 2-3 ай сүйлөшүп калдым. Анан ошо көрсөтпөө дайыма ойлонот элем да, бир туугандарым сүрөттөрүн көрсөтсөм керек эле анда. Кайсы жактан же көрсөттүм же турмушка чыкканда эмне. Анан Гүлзада жөнүндө айтпайт элем да, бул дагы сиңдиң сулуу экен деп айткан сөздү укпайын дейт. Анын артында башка нерсе дагы бар да. Анан кийин буну көргөндө эчтеке деген жок да. Жок, турмушка чыга элегимде көрдүм. Сулуу экен деген жок да. Анан мен ойлодум, ушул жигит жакшы жигит экен да. Турмушка чыгып алдым. Аябай бир жиниңиз келгенде бир катуу урушуп коюп анан кечирим сурап, аябай кайрамдай барып же кечирим сурай албай бир кыйналган учуруңуз болдубу сиздин? Жок, мен балдарды урушкандан кийин таптакыр кечирим сурабайт. Кечирим сурабайт эле, апам аябай катуу Атасы болчу. урушуп атканда карабайт элем. Атасы мен урушуп атканда ал карабайт эле. Болушпайт элек. Алгачкы ырын жаздырганда сиздерде кандай эмоция болду эле? Кандай кабыл алдыңыздар эле? Мен ар бир ырын жаздырайын деп аткандарынан бери билем. Анан алгачкы ырын жаздырганда жамгыр төктүнү жаздырганбыз. Анан Өзбекстандан барып клипин тарткан, ошол жака кантип барды, кантип ошолор жаралды. Ар бир эмоция эсимде да. Ошолор Курманбекте эсимде, клиптеринде чогуу жүрдүм, Жеренеде эсимде. Баары сүйүнүп жүрдүк. Гүлзаданын ийгилиги биздин бүт үй бүлөнүн ийгилиги болду. Азыр эми кыргыз элинин ийгилиги болуп атат. Бунун ийгиликтери. Ошон үчүн бир адам үй бүлөдө ийгиликтүү, аты таанымал адам, бул бардыгына жарыгы тиет экен. Азыр Инстаграмдан апам көп чыгарам да менчи. Апам өзү шайыр да жашоодочу. Бардык кыйынчылыкты мындай юмор менен жеңген адам да. Бир жолу мен апама эме кылып атпайм, арызданып атпайм, күйөө балаңыз мен мынтип капа кылды, мен таарындым депчи. Анан десем апам айтып коет,
эми ошо болбогон эле нерсеге эмне жалпакча жолуп калдыңбы депчи. Ошо жалпайып калдыңбы деп ошо дейт да. Турмуштун соккусунда кандай болосуң анда деп анан ошону анан кой анда таарынбай эле үйгө кетейин анда деп. Оксана бирде таарынып калды. Анда жаңы телефон чыккан маал апа биз экөөбүз урушуп кеттик. Мен үйгө барам. Мен үйгө барам, ажырашам, жашабайм деп ошентип калды. Анан мен айттым, мен алиги чейин тын элекмин дедим. Сен эмес, мен тын элекмин дедим. Десем ошол боюнча өчтү да. Бир күн болбосо бир күн кетип калам деп отурам дедим. Биринчи турмушуман ошо болбой калып келгенде, ажырашып келгенде, апам бир да жаман сөз айтпады да. Сен ушундай кылдың же мындай деп багы үй бүлөдөн мен мындай кысым көргөн жокмун да. Апам айтты, өзүңдүн тандооң депчи. Бирок ошого мен азыркыга чейин ыраазы болом да, эгерде мени апам, ата-энем түшүнбөсө анда мен эмне кылмакмын депчи. Эми кыйын учур болгон да. Аябай оор учур болгон. Балам менен. Ошо эле жашоодо ошондой жашоо ысык суук болот ошондой. Бирок апа кантсе дагы баягы балдарыбыз бала оорумак тургай катуураак жөтөлүп калса дагы эмне болду деп мындай ушуну сурап турабыз го. Ошол учурда эжекебиз жогоруда айтып калгандай элечи, ошол турмуштан ошондой бир жаңылуу болуп үйгө келгенде сиздин өзүңүздүн ички сезимиңизди айтып бериңизчи. Кандай кабыл алдыңыз эле? Эмне кандай ойлор болду эле? Эч кандай катуу сөз айткан жок деп атат, бирок өзүңүздүн сезимиңизди айтып берсеңиз. Жок, мен эч кандай кыжаалат болгом жок, ойлонгом жок. Бул деген тагдыр дедим. Бирок уят болчу. Уят экенин билип турасың, бирок бул тагдыр. Буну күнөөлөгөнгө болбойт. Эми бул зордукта буну жаша десең, анда да болбойт эле да. Бул баланын кандай турмуштук баягындай немесин сындырып коюшу мүмкүн. Анан өзүң чеч, өзүң бил дедим, да убакыт көрсөтөр дедим. Эми мен көбүнчө Кудайга таянып жүрөм да. Бардыгын жараткан Кудай, бардыгын өзүнүн ордуна койгон Кудай. Деп ошо Кудайга аябай ишенгендиктен мен катуу кыжаалат болбойт элем. Ошондо күбө алаңыздар мындай күнөөлөп же мындай жек көрүү Же Жок, урушуп андай болгон жок. Бул пейил деген нерсе туулганда кошолот. Ал эч качан адам өзгөртө албайт аны. Билбейм, өзүн өзү эле өзгөртпөсө бирөө өзгөртө албайт. Ал адам эми ошондой жаралды, ошондой боюнча кетет. Пешенең ошондой адамга кандайдыр ошол учурда туш келди, эми ага дагы макул болуш керек, тагдырга моюн сунуш керек. Бирок келечектен үмүт үзбөш керек. Деп ошентип буларга көп неме айтат элем да. Жакшы ниет кылгыла, жакшы тилек кылгыла. Апа эми күлкүлүү нерсе айтып бериңиз. небереңизден сурам келип атат. Мейкин сиз менен болчу, э? Азыр деле сиз мененби же? Жок, бергем. Ооба, биз менен. Канча чыгып калды? Эмне менен алек болот? 17ге чыгып калды. Азыр Шаардагы Күреңкеев атындагы музыкалык окуу жайда аябай жакшы окуп атат. Кудай буйруса, жакшы жардамчы болуп калды. Андай өткөл мезгилдерден өтүп баратабыз, Кудай буйруса. Эми чындыгында мындай кыйын экен да. Мындай жаңы мейкин үчүн жаңы үй бүлө болуп калабыз да кайра элечи. Мен өз энеси болгону менен атасы башка болуп, баары бир ошондой кыйын учурларда дагы апам кеңеш аябай жардам берди да. Ажырашуу болгондо балдарга кыйын болот экен баарынан да. Чем Кудайга шүгүр, мен азыр жолдошум жакшы, мени аябай колдойт, түшүнөт. Бирок ошол балдар үчүн жат болуп тура берет экен да. Эми бул эми турмуштун сыноосу да мындай ушундай болуш керек экен эле да. Мен азыр деле чечим чыгар десе, мен ошондой чечим чыгармакмын да. Бирок мындай азыр карап көргөндө сиздин сүйлөп атканыңыздан караганда эле кыйналып кеттиңиз да, бир аз эле айтып атыпчы жогоруда. Азыркы күнгө чейин эстеген сайын мындай унутуп элексизби? Азыркы күнгө чейин кыйналып. Мен унутуп калдым деп ойлодум эле, бирок мен азыр ушундай кыйналып кеттим да, эмнегедир. Бизге эреркеп кетти. Да, эреркеп кеттим окшойт. Анткени ошол учур мен үчүн өтө оор, мындай өткөл болчу да. Өтө оор өткөл болчу. Ошол учурда эң эле жакын мени колдогон ушул апам менен Аксына абжем, атам мындай мени колдоп турушту да. Эми ошондой учурларда мындай аял адам турмуштан сынып калышы да мүмкүн экен да. Ошон үчүн мен ойлойм, ата-эне дайыма балдарын кийин турмуш куруп кетти, болду, бөлүп койдум дебестен,
кандай кырдаал болсо дагы колдоп ачык болуш керек экен деп ойлойм. Ошондо кыз үчүн эң биринчи кимге айттыңыз эле? Эжекеңизге айттыңызбы? Эмнени? Ошондо окуянымда ушундай болуп атат. Ажырашуу Кимисине биринчи айттыңыз эле? Эч кимге айтпайлы. Эч кимге айтпайлы. Сиңдим экөөбүз бир моментте таарынып келе бергенбиз да. Бирок мен окончательно ошентип чечим чыгарып келгем. А сиңдим жөн эле таарынып келе берген экен. Бирок сиңдим бир айдан кийин эле кетти. Күн отурсам телефондо звонок этишти. Биз Азия экөөбүздөн кетип атабыз. Россиядан. Бир айла болгон булчу. Россиядан келе айтышат. Биз кетип атабыз, экөөбүздөн ажырашып кетип атабыз. Анан келе бергиле дедим. Эмне дейин? Булар стресс болуп турса, дагы стресс кылайм. Келе бергиле дедим. Болуптур, кетип аткан болсоңор келе бергиле. Сактан дагы образыңыз өзгөчө да. Азыркы күнгө чейин сиздикиндей образдарды туура келет, бирок өзүңүздүн почеркиңиз бар да, ал жактачы өзүңүздүн кол тамагыңыз бар. Окшошпойт эч кимдики. Бирде карасаңыз узун чач, бирде карасаңыз чачыңызды кыскартып саласыз. Өзгөрүү. Мунун баарына кандай карайт үйүңүздөгүлөр эле? Өзүңүз кандай чечим кабыл аласыз ошонун баарына? Чыгармачылыктын боёгу көп да негизичи. Биз көнүп калганбыз да бир стандартный нерсеге, бир стандартный шаблон менен жүргөнгөчү. Негизи чыгармачылык, жаратылышта мисалы кандай кооздуктар бар. Биз чыгармачыл адамдар ошол сахнада ошол нерселерди, кубулуштарды көрсөткөнгө аракет кылышыбыз керек. Тилекке каршы ошондой мүмкүнчүлүккө жете албай атабыз. Бирок ошентсе дагы мен ичимдеги жан дүйнөмдө болгон нерселердин баарын эркин чагылдырганга аракет кылам. Эң негизгиси ошол чыгарманын мындай маанисине жараша менин образдарым алмашып турат да. Эми азыр Аксына абжем шашып атат, мен Аксына абжем жөнүндө өзгөчө бир ойду айткым келет да. Багы чыгармачылыкка оңой эле жетип калган жокмун да, аябай кыйынчылык болду да. Мына Бишкекке келдим, чыгармачылыгымды кылам деп эч кимди тааныбайм. Бир учурда ошо келгенимде Бишкек мен үчүн моздак ушундай бир шаар болчу да. Анча эле бир эки адамды эле алыстан эле таанып алсам, бир да жакыным жок эле да. Анан бияка келип алып, билбейм кантип ырдап, кантип чыгышты. Мени эч ким тааныбайт, колдогон эч ким жок. Бирок Аксына абжем дайыма мени арттан мындай колдоп сүрөп турду да. Анан апам да ошентип колдоп турат эле. Бирок апам эне да. Боору анан баягы кыйналгандарымды көрүп, угуп, анан койчу кызым келе берчи, таштабатчы, эмне кыласың, ал жактан кыйналып дейт эле да. Бирок Аксына абжем мага ишенет эле. Гүлзада, сенин үнүң өзгөчө. Көрөсүң го мен айткандай болот. Сен өзгөчөрчү болосуң деп. Ошондо эле мен баягы жүдөп какап, кыйналып, турмуштан эки жолго түшүп, мындай аябай мындай жан дүйнөм жанчылып, бирок жолумду издеп турган учурларда Аксына абжем мага мындай тирек асказоо болду деп айтсам болот да. Апам мени аябайт эле. Койчу, кыйналбай эле койчу, эмне кыласың, келе бер менин жаныма депчи. Менин өзү биринчи мечтам Гүлзаданын чыгармачылыгы эле да. Мен өзүмдү анча сезбечүмүн. Максат коюуну билбейт элем. Анан Гүлзаданын ырчы боло турганы мен оюмда заранее көрө алат элем да, бул таанымал ырчы болот депчи. Анан Гүлзадага айтат элем. Мен сен ырчы болушуң үчүн мен бардыгынан кечем дейт элем. Керек болсо өзүмдүн бактыма, башка кыскасы эмне болсо бардыгынан кечем дейт элем да. Сен ырчы болуп чыгышың керек. Сөзсүз чыгышың керек дейт элем. Бирок чындыгында Гүлзада азыр айтып кой, мен эчтекеден кечпейт болчу. Убактыңыз болуп калды. Мен сиздерге ынтымак каалайм. Чындыгында ынтымагыңыздар үзүлбөсүн. Азыркы күнгө чейин мындан кийин дагы бири-бириңиздер менен сырдашып, дос болуп, санаалаш болуп жүрө бериңиздер. Апаңыздардын алдыңыздарда ар дайым эркелеп, кичинекей кыз болуп жүрө бериңиздер. Эми мындай эркек болобу, кыз болобу, бирок канча дагы ата-энесинин астында сезимин билгизип, мен сизди жакшы көрөм апа, мен сизди сүйөм деген бул өтө оор нерсе, оор тема го. Эфирден пайдаланып, жакшы көрөрүңүздөрдү билгизип алсаңыздар болот. Сизге тилекте. Апама кече жакында эле дагы айткам, апа мен сизди жакшы көрөм. Сиз дүйнөдөгү аябай эң жакшы апасыз, эң күчтүү апа. Себеби апамдын өзүнүн канында ушундай кайнаган нерсе болгон үчүн ал нерсе кан аркылуу бизге өттү. Апама ыраазычылык, ушундай сонун апаны берген үчүн биз да элге кичине болсо да кызмат кылып атабыз. Апам эр жүрөк айым десем болот да. Аны мен чыгармачылыгыман деле байкасаңыздар керек. Кайраттуулугу, чыдамкайлыгы, мындай сабырдуулугу, аракетчилдиги, дайыма тыкандыгы, сарамжалдуулугу баарынан дагычы апам эчтекени мындай кесир кылбайт да. Ошол жактарын бизге өткөрүп бергенине өтө сүйүнөм, кубанам. Бирок апамдай болуп биз дагы жакшы балдарды тарбиялай алабызбы деп мен көп ойлоном.
Анткени апам 5 баланы төрөп, балдарын бардыгы ийгиликтерге жетишкен. Берки уулдары деле чоң-чоң ийгиликтерге жетишип жүрүшөт. Анан ошон үчүн мен апам өтө жакшы көрөм. Миллион адамдардын астында. Учурдан пайдаланып жакшы көрөм. Мен да жакшы көрөм. Учурдан пайдаланып айтат элем, ушул биздин көрөрмандарга Супер ТВ каналынын жакшы рубрикаңыздар бар экен. Бул өтө маанилүү. Ата эне деген асказоо мурас дейт. Ошондуктан баардыгыңыздар ата энеңиздерди сыйлаңыздар, жакшы көрүңүздөр. Анткени ушул адамдар гана бизге эң жакын адамдар деп айтат элем. Бар болуңуздар, оорубаңыздар. Сіздерге шығармашылық игілікке жетіске. Сіз болса, мына ушундай мыкты кыздарды, уулдарды тарбиялаган экенсиз, азаматсыз. Сизге өзүнчө алкыш. Мындан кийинки да ден соолук каалайбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ал эми биз жалпы Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрүнө кайрадан кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар деп айтып кетебиз.